Ауду биллахи минаш шайтанир бисмиллахи рахмани рахим. Эң биринчи Аллах Таалага мактоолор, пайгамбарыбызга саламдар болсун деп мен сөзүмдү баштаймын. Урматтуу мусулман менин бир туугандарым, мен ошол бүгүнкү көйгөйлүү маселе жөнүндө бир өзүмдүн ой пикиримди бөлүшкүм келди. Мисалы, азыр карап көрсөк, интернетте, баягы соц тармактарда, бүт эле жерлерде ошол диета жөнүндө сөздөр көп болуп атат да. Мисалы, диета кармаш керек, анан диетолог деген сөздөр бар. Сиздерге эң кыйын диетолог жөнүндө айтайынбы? Ошонун бир кеңеш алсаңыздар, өтө сонун болмок эле да. Ал ким, билесиздерби? Биздеги ошол эң жогорку деңгээлдеги биздин диетологубуз бул пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам деп айтмакчымын. Эмне себептен? Себеби пайгамбарыбыз ошол хадисинде келет: «Биз ушундай бир коомбуз, курсак ачмайынча жебейбиз. Эгерде биз жей турган болсок, анда катуу тоюп албайбыз», — деген бул хадисте келет. Эми ушул эле хадисти карап көрө турган болсок, курсак ачмайынча жебесек эле болду, бизде ошол диетанын баары ошол экен. Анан жегенде дагы өтө тоюп албайбыз деп ошону айтып атат. Демек, ошол эң жакшы диета ошол бизде шариятыбызда бар экен да. 14 кылым мурда эле пайгамбарыбыз бизге бул нерсени айтып койгон. Андан кийин дагы айтат: бизде эгерде тамак жей турган болсок, ашказанды үчкө бөлүш керек дейт. Бизде биринчи бөлүгү тамак ашка, экинчи бөлүгү ошо суусундукка, үчүнчү бөлүгүн дем алганга калтырыла дейт. Мына, демек, ушул эки хадиске амал кыла турган болсок, биздин диетабыз өзү ошол, туугандар, эң жөнөкөй диета. Эми биздин негизги көйгөйлөр ошо биз режимди сактабайбыз да. Режимди сактабастан каалаган убакта жей беребиз. Ошол себептен биздин өзүбүз дагы семирип, салмагыбыз ашып кетет экен да. Мисалы, азыр карап көрсөңүздөр, пайгамбардын хадисинде келет го, үчкө бөл деп туруп. Мисалы, ашказанды карап көрсөңүздөр, мындай келет дагы, үстү жагынан кичине мындай томпоюп туруп, анан кызыл өңүчкө чыгып кетет. Ошол үстүндөгү жерде ошол аба болуш керек экен да дем алганга. Мындайча айтканда, баягы тамакты сиңирүү процесстери бүт баардыгы через кислород жүрөт экен да, кислород аркылуу. Ошондо кислород болбосо, баягы ашказан иштеси да кыйын болуп калат экен. Эми эгерде биз ошол жанагы өз убакыты менен аз аздан норма менен жей турган болсок, бизде баардык проблема чечилет экен. А бизде кандай? Ошол ашказандын үч бөлүгүн бүт баарысын тамакка толтурабыз, анын үстүнөн суу, чай пай ичебиз дагы, анан абага, дем алганга орун калбайт дагы, бышылдап отура беребиз. Мына проблема кайсыл жакта жатат. Ошондуктан негизги ушул хадиске амал кылсак, өз убакыты менен норма менен жесек, проблема чечилет. Демек, биздин эң жакшы, мындайча айтканда, орусча айтканда, высший категориядагы биздин диетологубуз бул пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам деп эсептесек болот экен.